Бул сүрөттө 4 жыл мезгили көрсөтүлгөн. Биринчи сүрөттө бул жаз мезгили. Бул эркек өз үйүн сырдап жатат, аялы терезелерди жууп жатат, баласы жерди күрөп жатат, чоң апасы гүлдөрдү отургузуп жатат. Экинчи сүрөттө бул жай мезгили. Атасы гүлдөрдү сугарып жатат, аялы гүлдөрдү терип жатат, баласы чөп чаап жатат, чоң энеси бадалды кыркып жатат. Үчүнчү сүрөттө бул күз мезгили. Атасы отунду жарып жатат, баласы отундарды ташып жатат, кызы жалбырактарды тырмап жыйнап жатат, чоң энеси жалбырактарды капка салып жатат. Төртүнчү сүрөттө бул кыш мезгили. Атасы отунду ташып жатат, аялы.